Дегениңиз эмне десеңиз, бул дүйнөдө азыркы кезде популярный система десек болот. Мына STEMдин башында Sи бизге science сабактарын көрсөтөт да. Мен кичине изденсем, Кембридж мектептерин карасам, биринчи класстан баштап туруп science сабактары берет экен. Scienceды баардыгыбыз билебиз: физика, химия, биология дегендейчи. Биз бул ушул системаны эмнеге киргизип атабыз? Мына S science дейбиз, T технология дейбиз, E engineering дейбиз, анан Mди математика дейбиз да. Эмне үчүн ошол системаны киргизиш керек экен? Биздин азыркы жаш муундар Z деген поколенияда келет. Бул поколение бирок көзү менен көргөнчө, колу менен тийбейинче көп нерсе ишенбейт экен, көп нерсе түшүнбөйт экен. Анда биз биринчи класстан баштап туруп scienceтан болсо да, башка технологиядан болсо да окуучуларга эксперимент катары бүт баардыгын көрсөтүп, анда жакшы үйрөнсүн деген ниетибиз бар да. Ошондуктан STEM деген системага киргизели дейбиз. А STEMде, ооба, баары бир биздер англис тилине дагы көбүрөөк басым жасайбыз STEM системасы киргенден кийинчи. Андан кийин STEM системасында ар бир предметтин өзүнчө лабораториясы болот. Scienceтын өзүнчө лабораториясы болот, технологиянын өзүнчө болот. Технологиянын ичинде окуучуларга биз coding деген программа жазууну үйрөтөбүз биринчи класстан баштап туруп. Информатика сабагы да биринчи класстан кирет. Биринчи класстан төртүнчү класска чейин мугалимдерге жардамчы катары бизде жардамчы мугалимдер бар, иштейт. Ар бир класста өзүнчө бир киши да иштейт. Ошол кишилер биздин университетти бүтүрүп келген мугалимдер, бирок стажерлер десек болот. Булар тигики күчтүү, тежрибеси көп эжекенин жанында туруп мугалимдикти үйрөнөт. Анда тарбия тараптан да окуучуларга, мугалимдерге жардам берет. Мугалимдерибиздин экинчиден мен адамгерчилик тарабы аябай күчтүү деп атам өзүмчө, өзүм эгер ойлонсомчу. Себеп дегенде, окуучуларга мамилеси, окуучулар менен иштөөсү. Мына мектептин ичинде мугалимдер, билесиңер, апасы да болот окуучунун, атасы да болот да. Эки психологубуз бар да мектептечи. Ар бир окуучу менен өзүнчө сүйлөшөт психологдорубуз. Алардын балким өзүнчө проблемалар болсо, ар бир киши өзүнчө адам да, ар биринин өзүнчө ою бар, өзүнчө сөзү бар дегендейчи. Кээ бирлер айтат, бизде проблемный класстар бар депчи. Мен айттым, эч бир администрация дедим, эч бир мугалим класска проблемный класс дебесин. Проблемный окуучу жок бизде. Бүт баардыгы толук окуучу биздин балабыз. Анан бул балдарга өзүнчө мамиле кылып, чечкенге аракет кылып атабыз.